Туризм дүйнөдөгү эң кирешелүү тармак катары белгилүү. Аталган тармак 150 миллиондон ашуун адамды жумуш менен да камсыз кылып келет. Ал эми Кыргызстан мыкты туристтик аймактардын катарына кошулганы менен азырынча толуккандуу өз жолун таба электигин бир катар себепчилери айтып жүрүшөт. Баткен облусунда тарыхый жана маданий мурастар, кызыктуу жыл мезгилдери, туризмдин жайкы жана кышкы, экологиялык, айыл чарбалык, экстремалдык түрүнө бай облус. Пандемиялык кырдаал Баткен облусунда көпчүлүктү жумушсуз калтырып, кризиске каптаса, айрымдарды киреше таоонун башка ыкмаларын өздөштүрүүгө түрттү. Тоо арасындагы Кыштут айылынын тургундары аймактагылар алыска эс алууга бара албай калган абалды пайдаланып, ички туризмди жандандырууну колго алышты. Негизги кирешеси Орусияда иштеп жүргөн мигранттардын которгон акчасынан турган бул айылда мындан ары туризмден да киреше табууга жол ачыла баштады. Дүйшөнкул Жапаров Кыштут айылындагы ички туризмди өнүктүрүүнү колго алгандардын сап башында турат. Пандемия учурунда жөн жатпай, өзү жашап жаткан үйүн эс алуу жайына ылайыкташтырып баштады. Туристтерди тартуу үчүн 10 метрден ашуун бийиктикке дарак башына кыргыз үй куруп, жакынкы күндөрү бүтүү алдында турат. Анын бул үйү Кыштут айылын таанытууга жана бул жөлкөмдөгү эң белгилүү архитектуралык курулуш болоруна ишеними чоң. Кыштут дегенде дарактын башындагы кыргыз үй деген түшүнүктөр пайда болот. Бул необычный дарак, необычный кыргыз үй. Оо арасындагы шарт катаал айылда кирешеси да саналуу болгондуктан Дүйшөнкул Жапаров эс алуу жайын айылдагы эле колдонулбай калган буюмдардан жасалгалоодо. Сай жээгиндеги эле түркүн түрдүү таштарды чогултуп, көз жоосун алган көрүнүштөрдү жасаган. Короосундагы ар бир курулушка дарактардын тамыры, таштар пайдаланылып, бир да заманбап курулуш материалдары колдонулган эмес. Муну каарманыбыз табият менен болгон адамдын мамилеси катары түшүндүрөт. Кооз жаратылышыбызды жашообузга өзгөртүүсүз пайдалансак, туристтерди кызыктырууга болорун айтат. Биз туристический база Баткен эмес Кыргызстанга таанымал жерлерди жасасак болот. Только чыгармачылык керек да. Чыгармачылык керек, шарт түзүп беришибиз керек. Керек болсо жатаканасы кача түзүп беришибиз керек. Атам жасаган нерсени өтө кызгам, абдан жагат мага. Кесиби боюнча суу чарба десе, айылда акыркы учурда жумушсуз, бирок тыным алып отуруп калбаган Дүйшөнкул мырзанын уулу Чолпонкул да ата кесибин улап, ары бери кыймылында кол узартып турат. Ой жүгүртүүсү өзгөчө, дүйнөнү, табиятты башкача карап, жасаган ишин улантуу үчүн шакиртимин дейт. Атам жасаган нерсени өтө кызгам, абдан жагат мага. Мен дагы үйрөнүп жатам азыркы учурда. Өзүм кесибим боюнча дагы ушул атам иштеп аткан учурда дагы жардамдашып, чакырып көмөктөшүп турабыз. Кыштут айылы кышында 3 ай күн тийбей, жай саратанда 3 ай ай көрбөй, төрт тарабы бийик аска менен курчалган. Мындан тышкары бир топ легендага айланган айыл тууралуу алыс жакындарга кызыгуу жараткандыктан туризмди жандандырууга жакшы мүмкүнчүлүктөрү бар. Кышыда күн тийбейт, жазыда ай тийбейт. Да мына негизги жерлерге 3 айдан тийбейт. Анан кээ бир жерлерге 40 күндөн тийбейт. Ай тийбеген мезгилдин карама карышы чилде мезгилинде күн тийбейт. Ушунун эмеси менен өзгөчөлүгү бар. Анан башка кыштактарга караганда мисалы үчүн биздин кыштакты тең экиге бөлүп турган дарыябыз менен өзгөчөлөнөбүз. Айылда айдоо жери жок, жумушсуздук күч болгондон улам жаштар дээрлик баары Орусияга иш издеп кеткен. Быйылкыдай пандемия айылга сырттан келип турчу кирешени да бир топ кыскартты. Табияты кооз айылда жумушсуздук жок деп сырттан акча күтүп отурбай, туристтик мүмкүнчүлүктөрдү пайдалануу мезгилдин талабы болуп турат. Туристтер көп болсо жашообуз мындан дагы жакшы болот го Кудай кааласа. Ушундай ниеттерибиз бар, ар ким аракет кылса ошого окшогон туристтер кызыга турган эмелерди жасап атат. Буга келсе кийин дагы бир эл кызыгып, мен дагы бирдекени жасайын дейт. Жаңы айттым го, эс алчу жерлерге ошого окшогон эмелерди кызыктырса өтө жашообуз жакшы болуп кетет. Жергиликтүү эл дарыя жээгине өздөштүргөн чакан айдоо жеринен көп деле киреше таппайт. Мындан улам жаштар дээрлик баары Орусияга иш издеп кеткен. Быйылкыдай пандемия айылга сырттан келип турчу кирешени да бир топ кыскартты. Мындайда башка аймактарга эс алууга барчуларга да жол тоо болуп жаткан учурда жакынкы айылдардан болсо да туристтерди тарталы.
каражат табалы, мүмкүнчүлүктү пайдаланып калалы деген кыш туттуктар жабыла эс алуучу жайларды кура баштады. Суу жээгиндеги багынан бир жылда 50 миң сомго чейин киреше алып турган Тойчу Али Баймурзаев бүткөнү калган эс алуу жайынан кирешени 2 эсеге чейин ашырам деп турат. Бактала терек, жолсу өрүк, чөп болуп отуруп бир 50 миңдей киреше ала турган болсом, эгерде мен ушул мына 2 сөрүнү дагы бир 2 үчөүнү кошуп туризмди өнүктүрүүгө аракет кылсам, дагы билгендер, көргөндөр, коңшулаш, таян соң мен дайылдары билсе келе баштасалар, эгерде может мага 2 эселеген 100 миң деген киреше киреби деген ойлор менен ушуну мен уюштуруп отурам. Кирешени өстүрүү үчүн ошого жараша шартында болушу башкы орунда турат. Тоо шартында күн сайын жамгыр жаагандыктан эс алуучулар үчүн атайын жамгырдан коргонуучу орундуктар даярдалган. Келген конокторго продуктыларын алып келсе, тамактарын пиширип бергенге жардам берем. Карманыбыздын жубайы да бекер отурбай, коноктор үчүн тамак ашын даярдап берүү милдетин алган. Бул да болсо үй бүлөгө киреше алып келет. Чакан эс алуучу жайда спорттук аянтчасы менен жаш балдар ойной турган аянтчага да шарт түзүлүүдө. Волейболдун площадкаларды, же болсо мындай силкинчектерди дагы катар-катары менен салайлы деген ойлор бар. Салабыз, Кудай бүйрсө, анан элдин агымы, элдин келишине карап туруп, биз дагы двух комнатный 4-5 адамдык, же болбосо общий мындай бир кичине үйлөрдү салышка аракет кылабыз. Бул жерге келген адам түнөгөндө Кудай бүйрсө түнөп калса, жатып калса, эгерде келген группалар менен келген адамдар тамак жасасы, тамагын жасай беребиз. Кыштут айылынан ары карай барганда Кожешкен дарыясынын боюнда Кудаяр хандын чеби орун алган. Бул тарыхый архитектуралык эстелик да туристтердин кызыгуусун арттырат. Андан ары айтылуу Зардалы айылы бар. Ал жер жакында эле органикалык аймак катары кабыл алынды. 6 кылымдан бери мөмө берип турган өрүгү менен Алмур отели дүйнөнүн 4 тарабынан туристтерди тартууга негиз боло алат. Зардалы деп бул илгертен эле Кыргызстанга катышкан жер, бардык жагынан сөздү айтып жеткиси жерлер да. Бири-бири эле туризмдин бирин жагы агротуризм, э? Мисалы үчүн азыр органикалык туризм, туризм кылабыз, агротуризм кылабыз. Мына мисалы үчүн бүгүнкү күнү дүйнө жүзүндө 600 жыл жашаган дарак эч бирде жок экен да. Мына Зардалыда азыр бир түп алмурут менен бир түп өрүк бар. Ошо 600 жыл жашаган өрүк да. Барып карасаңыз, адам таң кала турган нерсе. Деген менен Зардалы айылына бирин-серин гана туристтер келбесе, дээрлик туризм боюнча сөз кылуу да эрте. Мындан 100 жыл мурда келген Лениндин шамы бул айылга дагы деле жете элек. Район борборунан 120 чакырым алыста турса да, толук кандуу унаа каттамы жолго коюлган эмес. Азыркы технология заманында интернет байланышы да жок. Эгерде мына ушул көйгөйлөр чечилсе эле туризмдин өнүгүшүнө шарт жаралмак. Кышында жөө жүрүш керек, жана дарыянын боюнда даңги деп коебуз. Бир эле чыйыр жол менен басып өтүш керек да. Биринчиден кооптуу болгондугуна байланыштуу анча туризм өнүгүп атат да. Бирок бүгүнкү күнү биз аракет кылып, эгерде ошол Зардалыга шарт түзсөк, жолду оңдосок, мисалы үчүн бүгүнгө чейин свет барган эмес, байланыш жок ушундай жерде. Эгерде ошолорду өзүнө келтире турган болсок, мисалы үчүн бүгүн азыр интернет болбосо бир да турист келбейт да. Азыр дүйнө жүзү жана интернет болуп калган. Ошол связды башкан баары ондой турбаса, анан туризмди өнүктүрсө болот да. Кыргызстанда туризмди өнүктүрүү үчүн өкмөттүк деңгээлде программалар да кабыл алынган. Бирок Баткен облусунун аймагында жергиликтүү бийлик өкүлдөрү бул тармакка көңүл бурууга чолосу тийбей жатат көрүнөт. Анткени ушул кезге чейин бир да айыл өкмөттө канча турист келди, алардан канча киреше түштү деген так маалымат жок. Туризмге аракет кылган жергиликтүү тургундарга колдоо көрсөтүүчү иш пландары деле жоктой. Ошол биздин бир кооз жерлерибизди башка мамлекеттин башка элдерди тартып ушул биздин кооз жерлерибизди көргөзгөнгө аракет кылган адамдар сөз колдошубуз керек. Бул жерде биринчи кезекте жергиликтүү бийлик, бул айыл өкмөттөрү өз алдынча башкаруу органдарынын аппараты, анын жетекчиси баш болуп ошол жердеги элдин өкүлдөрү бар, депутаттарыбыз, алардын колдоосу менен ошондой аракет кылган кишилерге сөз колдоо беришибиз керек. Туризмди өнүктүрүү үчүн айыл өкмөттөрү биринчи кезекте ички жолдорду оңдоп, инфратүзүмгө көңүл буруусу керек. Тилекке каршы айрым айылдардагы жолдордо унаа менен каттоо эмес, ат эшектер менен жүрүү да кооптуу. Өкмөт тарабынан 2019-2023 жылдар аралыгында туризмди өнүктүрүү программасы кабыл алынган. Бирок жергиликтүү бийликтер өнүктүрүү ары турсун, келген туристтерди каттоого да чамасы жете элек. Каттоого алса болот. Албетте ошол бизде туристтик компаниялары менен айыл өкмөттөрү сөзсүз келишим түзүп коюш керек.
Себеби ар бир жаран, мен ал альпинист болобу, биз турист болобу, кайсы мамлекеттен келди, ким келди, муну айыл өкмөттүн аймагына келген кишини айыл өкмөттүн аппараты билиш керек. Балким ага биз атайын бир адамды айыл өкмөттү бекитип койгондо оң болот. 2019 жылы Баткен облусунун аймагына чет өлкөдөн келген туристтердин саны 100 да жеткен эмес. Ал эми ички туристтердин саны жыл санап өсүүдө. Быйылкы пандемияга байланыштуу алардын саны да кескин азайып, туризмден түшкөн кирешенин көлөмү 90% азайган.